Салам баардыгыңыздарга! Өткөн сабакта биз саламдашуу жана таанышуу сабак өткөн болчубуз. Бүгүнкү экинчи сабакта биз түрк тилинде эң көп колдонуучу сөздөрдү өтөбүз. Сиз буну дагы көчүрүп жазып алсаңыз болот тетрадиңизга же болбосо өткөндө айткандай эле өзүңүздөргө ксерокопия кылып чыгарып, телефонуңузга деле сохранить этип алсаңыз болот улам көрүп турганга. Эң колдонуучу сөздөр бул мен, түркчөсү ben, сен, түркчө деле sen деп айтылат, ал эмес, bu değil. Мисалы, бир нерсе берсеңиз же тетини алып кел десеңиз, ал эмес, тигини десеңиз, bu o değil, bu değil деп айтасыз. Ал эмеспи деген суроону bu o değil ki, bu o değil ki. Абдан жакшы, çok iyi, çok iyi. Проблема, көйгөй, problem, problem. Автобусту otobüs, otobüs. Кафени, кадимкидей эле биз ичкен кофени, kahve, kahve. Кызыктуу, интересно, enteresan, илгинч, enteresan, илгинч. Рахмат, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkürler. Ооба деген сөздү evet, evet. Болот, мисалы, бул болобу десе, ооба, болот дегенде olur. Жок, болбойт, бул жарабайт дегенде olmaz, жок, olmaz. Жок деген сөз hayır, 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 hayır. Мен кылып жатам, ben yapıyorum, ben yapıyorum. Бир стакан суу берип коесуңбу, пожалуйста, дегенде bir bardak su lütfen, lütfen, bir bardak su. Ушу менен бүгүнкү сабак аяктады. Кийинки сабакта биз, мисалы, мен кетип бара жатам деген сыяктуу кошуп сүйлөгөн сөздөрдү сүйлөгөндү бир аздан үйрөнөбүз. Бүгүнкү сабак ушу менен аяктады. Баарыңыздар сак саламатта болуңуздар. Ошентип күн сайын 3 мүнөт убакыт бөлүү менен сиз түрк тилин оңой сүйлөөнү үйрөнө аласыздар.